London Kavar kanalının görücülerim münake çakan bulğun unu anı taptık uşul yerden. Senası 5295 funt eken. Münake görgüsüzdür çakan yübülü üçün arı beri kıymıldağınca bizde Kırıstan'da özünüzdür görgündöy unu anın senaları da götürüldü. Jana maylar da götürüldü. Güyüç maylar da münake. Toyota IQ görgüsüzdür hazır. Münake görgüsüz. Eki kişilik eken. Toyota IQ. Мынаке окуп алсаңыздар болот. Хэтчбек. Мына унолардын кээ бир эмелерин жакшы түшүнбөйт экен мен. Катачылык кетирсем кечирим сурайм алдын ала. Өзүңүздөр эсле атын да туура эмес айтып алган болсом көрсөңүздөр болот. Toyota IQ. Мынаке Regent деген автосалондобуз. Анда эмесе биз кийинки унааны көрсөйлү. Peugeot. Peugeot бул жерде 3095 фунт экен. Мынаке көрсөңүздөр болот Peugeot унаасы. Мынаке. Peugeot бул дизель экен, хэтчбек. Көрсөңүздөр болот 120 км жүрүп турчу, 120 000 км. Мынаке бүт данныйлары бар бул жерден. Мынаке арт жагын дагы көргөзөбүз. Эми албетте биз тест кабар же Бишкек кабардай болуп мындай шамдагай болуп тарта албайбыз. Биздин алгачкы видеолордун бири. Ошон үчүн ката кемчиликтер болсо кечирим сурайбыз. Албетте кээ бир унолордун даже атын билбей калат экенбиз. Достор атын окудум. Азыр бул Jaguar XF экен. Мынаке Jaguar унаасына кызыккандар болсо мынаке сенасын да көргөзөйүн. 11495 дейт фунт. Фунт мынаке данныйлары. Бул жерден бул дизель экен. Автоматик дейт. Канча километр жүргөнүн, объем канча экенин бул жерден жакшы түшүнбөй атабыз. Бул жактан жазылгандар башкача экен салондо. Мынаке арткы көрүнүшү Jaguar XF. Мынаке көрсөңүздөр болот. Бүт таза. Андан баса белгилеп айтчу нерсе, бул жерде биздин унаалардай мындай чирек деген нерсени байкай элекмин пока. Баары эле жакшы экен. Пробектери дагы аз, өтө аз. Кийинки эле унаа. Бизде Кыргызстандагы Matiz унаасына окшош кетет экен. Fate дейби, кандай атын туура эмес окуп алсам кечирим сурайм. Албетте бул 2995 дейт, почти 3000 фунт. Биздин сомго которгондо где-то 3300 миңдей. Мынаке. Бул дагы чакан унаа экен. Эки кишиге ылайыкташылган. Мынаке петрол, хэтчбек. Мына данныйлары жакшы түшүнбөй жатабыз. Арт жагын да көргөзөбүз. Мынаке фейт. Мынаке. Кийинки эле ошого улай биздин арзан унааларыбыздын бири Nissan Note деген унаа. Көрсөңүздөр болот. Ценасы 3495 фунт экен. Мынаке. Бизде азыркы учурда курс 86'дан болуп атат фунт сомго. Ушул унаа достор. 2010 жылкы объем 1.5. Бизде Кырсандагы фиттер сыяктуу экен. 2010 жылкы пробеги мен түшүнүшүм боюнча бул жерде так 62599 км жүргөн. Артты жагы азыр жакшылап көргөзөбүз. Мындаки көрсөңүздөр болот. Баса белгилеп айтчу нерсе достор, бул жакта бүт азыркы тартып жаткан унаалар баары правый руль. Бул жакта жолдун дагы эрежелери башкача экен, бир аз правый рульдарга ылайыкташылган. Кийинки унаабыз болсо бул Nissan Qashqai жылы 2010. Көрсөңүздөр болот. Ценасын көргөзөйүн. Ценасы 6995 фунт. Мынаке данныйлары. Көрсөңүздөр болот. Дизель экен, хэтчбек, мануал. Мынаке серебристый свет. Көрсөңүздөр болот. Nissan Qashqai.
Dostlar, biz bu жерде Alfa Romeo унасын таап алдык. Джульеттасы жок экен бирок. Мындай Alfa Romeo жылы 2011. Көрсөңүздөр болот, мындай ценасы 4295 фунт экен. Көрсөңүздөр, хэтчбек, мануал, мындай объём 1.4. Арткы көрүнүшү Romeo'nun. Alfa Romeo. Мынакы. Состояниясы жакшы экен. Ушун менен достор, азыркы биз бүгүнкү биздин биринчи чыгарылышты аяктадык. Кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Лондондогу Tonbridge шаарындагы Regent автосалонун тартып атабыз. Бүгүнкү күнү видеого класс басып достор менен бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Оюңуздар, пикириңиздер болсо, комментарийге жазып коюңуздар.